Адамдар эмне үчүн жасалма акылдан коркуп жатат? Биринчиден, жасалма акыл эмне экенин түшүнөлү. Жасалма акыл бул компьютердин киши сыяктуу ойлонуп, иштешине жол берген технология. Азыр ал Siri, Alexa жана ChatGPT сыяктуу жардамчы программаларды иштетүүдө жана башка жагдайларда колдонулат. Негизи жакшы эле, туурабы? Анда эмне үчүн адамдар андан коркот? Жасалма акыл эмнеден эле адамдардан акылдуу, кыйыныраак жана ал келечекте кандай колдонулат деген кооптонуу бар. Анткени ал технологияны жасаган адамдар да алар келечекте эмне кыларын айта албайт. Ал өз алдынча да өнүгө бериши мүмкүн. Ал келечекте кезикчи көйгөй, бирок азыр деле аларга байланыштуу тынчсызданулар бар. Жасалма акыл келечекте автоматташкан жумуштарды адамдардан тартып алат деп кабатыр болгондор арбын. Жасалма акыл интернеттен алынган ири маалымат базасынан үйрөнөт. Ошондуктан ал расисттик, сексисттик жана башка терс көрүнүштөрдү үйрөнүп алышы мүмкүн. Анын жардамы менен жалган маалымат жаратып, таратуу мүмкүн. Ошондуктан көп эксперттер коомчулукту коргоо үчүн жасалма акылды тескөө керек деген пикирде.